Ысык Көл — кыргыз бермети. Кыргыз элим Ысык Көлүбүз менен сыймыктанышат. Мен дагы Ысык Көлүм менен сыймыктанам. Биздин айыл көлдөн бир топ алыс. Ошого карабастан, жайында ата-энем менен барып көлгө түшөбүз. Көлүбүз жылуу, тунук жана ачуу. Көлдө балыктын көп түрлөрү бар. Айта кетсем, форель, чабак, сазан, маринка сыяктуу көп түрлөрү бар. Ысык Көл — эс алуучу жай жана туризмдин борбору. Биздин айылда туздуу көлүбүз жайгашкан. Туздуу көлгө түшсөң, чөкпөйсүң, үстүндө калкып тура бересиң. Туздуу көлдөн түшүп чыкканда денебиз аппак кардай болуп катып калат. Көзүңө кирсе, ачышат. Чет өлкөдөн көптөгөн туристтер келип эс алышат. Ысык Көлдүн жээгиндеги ысык кумга ойнойм. Ысык Көлгө таштанды таштабаш керек. Ысык Көлүбүздү көздүн карегиндей сактайлы. Осмонов жазган Ысык Көл жөнүн ырын айтып берем. Ысык Көл кээде тынч да, кээде толкун. Толкуса толкунуна тыңыртыкмын. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сыруу сендей жолдош күткөн жокмун.